Dünyada belgili basketbolçulardan biri Michael Jordan degen bolgan. Bul adam mektepte okup жүрүp, anan basketboldu abdan жакшы көрүp, anan basketbol боюнча kurama komandага киргиси келет. Бирок муну ошол команданын машыктыруучусу ишке албай коет командага. Бул мектепте окуп 4-5 класста, анан сумкасын сүйрөп, ыйлап келип жатып алат. Апасы келип караса, баласы капа сурайт, балам эмне болду десе, мени машыктыруучу мектептин курама командасын албай койду, ошого мен капа болдум, мен абдан чоң баскетболчу болгум келет эле дегенде апасы айтат, сен өзүң эмес, балким сенин жүрөгүңдөгү чоң баскетболчу ошол сени тарбиялайт дейт да. Айтат, уулум, сен ал боюң кичинекейде эмес, балким сен ичиңдеги баскетболчунун чоң болгондугу маанеге ийет. Бул деген сен келечекте чоң баскетболчу болгонду үмүт кылып аракет кылсаң, демек ошого жетесиң деген маани урматтуу бир тууганым. Бала ойлонот дагы анан барып баскетбол ойноп баштап ошентип машыгып жүрүп, 1 жылдан кийин анан абдан көп машыккандыктан жакшы ийгиликке жетишип, машыктыруучу ишин алат да, ошентип олтуруп, канча жылдардан кийин бул дүйнөдө эң белгилүү баскетболчулардын бирин айланып кетет. Ошондуктан эч убакта үмүт үзбөш керек. Сен билбейсиң, сен андайсың, мындайсың дегенге маани бербеш керек. Тынымсыз аракет кыла берсек, Кудайга тобокел кылса, Кудай таалам иншалла жакшылыкка берет.